Бишкектин четиндеги Восток айылынын тургундары Толкун Рахматованын кубанычына ортоктош болушту. Төрт баласы менен контейнерде күн кечирип келген дарыгер эми турак жайлуу болуп отурат. Толкун Рахматова жолдошун быйыл июль айында жоготкон. Оору күчөп турган учурда айылга күнү-түнү кызмат кылып жүрүп, пневмонияга чалдыккан бейтап жубайынан ажыраган. Бирок элетке кызмат кылган ак халатчан адисти эл жалгыз калтырган жок. Үй куруу үчүн Илшат коомдук фонду кол сунду. Она очень отважная. Работала, трудилась во время. Бул үй-бүлөгө көмөк көрсөтпөй коюу мүмкүн эмес эле. Себеби аткарган эмгегине бүтүндөй айыл эли күбө болду. Турак жайы болбогондуктан төрт бала менен жалгыз кандай күн өткөрөт эле. Үйдү бардык шарты менен курдук. Жарым жыл мурда оор кайгыга баткан Рахматова эми минтип кубанычтуу күндү да көрүп отурат. Бул сезим эң чоң бакыт болуш керек биз үчүнчү. Анткенде биз аябай эле кыйынчылыкты көрдүк негизичи. Анан кийин сөз менен айтууга болбойт го. Там салып берет деп күткөн эмес менчи. Бул аябай мындай жок жерден болуп калды, мындайча айтканачы. Атасыз калган балдар, жолдошун жоготкон аял менен бирге кубанган элет тургундары ушул үйдө жакшылыктар улансын деген тилек менен тарашты. Толкун айылды жакшы билебиз. Иштеп аткан жумуштары во время пандемияда эртемен жетиден кетет, кечке чейин жүгүрүп жүрүп кызматын кылды. Толкун айылды куттуктайм, ошо бүгүнкү кубанычын кутту болсун, бала чага менен турсун. Биз ушул айылдын тургундары аябай кубанып атабыз. Эгерде ар бир колунан келген мусулмандар, ушундай байлар эгерде ушундай жардам кылса, биздин Кыргызстанда жетим жесирлер бардыгы үйлүү болот. Каарманыбыз Толкун Рахматова 18 жылдан бери дарыгерлик кесипти аркаласа, анын 15 жылын дал ушул Восток айылында өткөрдү. Күтүлбөгөн белекке ээ болгон айым калк саламаттыгына мындан ары да кам көрүүнү улантам деп турат. Калыгул Асанбаев, Бек Султан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.